Ысыгатада эркек кишини өлтүрүп, бутуна кирпич байлап, чоңчуй каналына ыргытып жиберген. Буга шектүү катары маркумдун аялы кармалды. Облыстык милициянын маалыматына ылайык, 19-июнь күнү Ысыгатар ИИБнин өмөт бөлүмүнө өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери тарабынан билдирүү түшкөн. Анда Азият түспөлүндөгү эркек кишинин жансыз денеси Кант шаарындагы чоңчуй каналынан табылганы айтылган. Ыкчам тергөө тобу аталган жерге барып, Дмитриевка айылынын 52 жаштагы тургуну экенин аныкташкан. Анын аты-жөнү да белгилүү болду. Бул факты адам өлтүрүү беренеси менен кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине каттоого алынды. Соттук медициналык экспертизалар дайындалып, шектүү катары маркумдун 44 жаштагы аялы кармалды. Алдын ала маалыматтар боюнча окуя аялы менен күйөөсүнүн ортосунда чыккан уруштан улам болгон. Аялы каза болгон жарандын өлүгүн жашыруу максатында бутуна кирпич байлап чоңчуй каналына ыргытып салган. Учурда шектүү убактылуу кармоочу жайга киргизилип, бул иш сотко чейин көндүрүшкө алынды деп жазылат маалыматта.